Тамтыгы чыгып жаткан вокзалды оңдоп берип атса, Теги эле бирөө акчасын эч ким салып. рахмат айткан жок. Рахмат мына сизге, чоң рахмат мына. Теги эле Оңдоп бирөө берип рахмат рахмат. айтпайт. Теги эле бирөө. Көнүп атабы элдер? Көнүп калды да, кыйналгандар да болду башында. Эми ушу бир жактан бир жака көчкөндө ушундай болот да. Мындай башаламан болбой элеби? Жок, жакшы эле, тартипке келип. Бизден эмне жардам керек болсо айтасыңар. Мына Кызыл Кыя. Ноокат бул мына тарап, Баткен тарапка, бул жак. Бир 4 ай мурун келип сизден сурандык эле, ушул жерге акча салыңыз, вокзалды оңдоңуз деп. Азыр эми ушунча райондорду көчүрүп келдик, буларга да кичине комфорт керек да. Жакшынакай тамактануучу жай, ажаткана жакшы элеби? Ремонттолду. Ремонт. Ажаткананы дагы жакшылап кылып бериш керек, дүкөндөр жакшынакай. Анан жанагы кирип чыкканда улам эле төлөп атабыз деп бир арызданышты, ошонусу эмне болду экен, Максут аке? Жөнгө салынды азыр, а? Жөнгө салынды. Мисалы, бир төлөп, эртең менен кайра барып, бир жерге барып клиент алып келсек, дагы төлөп, анан кеч чыксак, анан жөнгө салып бердиңерби? Жанагы чип шлагбаум ачылганда ошого бир арызданып атышкан. Мындай эле. Өзү бизде вокзал десе эле, автовокзал десе эле, ушу бүт ушундай жүдөгөн жерлерди элестетип калганбыз да. Өзү жолу жаман, ажатканалар аябай начар, эптеп келип машинага чыгып кетиш керек. Тамтыгы чыгып жаткан вокзалды оңдоп берип атса, Теги эле бирөө акчасын эч ким салып. рахмат айткан жок. Рахмат мына сизге, чоң рахмат мына. Теги эле Оңдоп бирөө берип рахмат рахмат. айтпайт. Теги эле бирөө эч немесинен. Азыр эми биз дагы бир жаңы заманбап вокзал кылсакпы ГЧПнын алкагында аракет кылып атабыз. ФУГИ менен сүйлөшүп, 1 гектардайдан ашуун жерди таап атабыз. Ал жактан эми жанагы Кара Кулжа, Өзгөн, Алай, Чоң Алай, аркы Магды жак келет. Ал жакта шаарга киргизбей, жана Азия магазин бар го, ошонун артынан биз ФУГИ менен мындай ооз эки макулдаштык. Азыр эгер ошол жерди дагы эртелетип, азыр бир ишибиз калды, ушу келишимди түзүп алсак эле, ошол жака да бир жакшы, ал жака дагы мындай инвестор таап эле, ГЧП менен ФУГИ аркылуу бериш керек да. Акча коротуп эмне кылабыз эми, бир ишкерлер монда. Инвесторлор бар, мага келет постоянно. Заңгыратып курса, сизге окшотуп. Бул жерге Эми кирип атышат, кирилей экен, а? Эми бир аздан кийин неме кылып атышат, алыстан кийин. Айдоочуларга эми бизде жакын жерлерде 300дөн, 400дөн да баасы, суточный немеси. Эми биз сүйлөшүп туруп же болбосо МОСОнун өзү менен сүйлөшүп, айдоочуларына деп айына төлөй турган болуп, ошондой. Айына төлөсө 300 сомдон арзан түшүп калышы үч мүмкүн. жүз сомдон арзан дагы болуп калышы мүмкүн да. Но бирок эми постоянно. 300 сом, 400 сомдой деген баа жок да азыр эч жерде. Бир сутка жаткан туурабы? Эми бул жерде эмне, жатып эс алып уктап калса болду да. Астында тамак жейт бул жерде. Астыда 24 саат тамак, эме, ашкана бар.